Баласын төрөлгөнүн эле күтүп аткан окшойт, төртүнчү баласы төрөлгөндөн кийин үзүлүп кетти да. Бир туган карачишеге энисинен ажыраган Асел Далбаева ал күндү мына ушинтип эскерип жатты. 37 жаштагы энеси Аскар Далбаев ишкер болчу. Ал 13 июлда пневмония дарты менен ооруканага жаткырылып, 16 июлда каза болгон. Аскар Далбаев азаттыктын пандемия, кимди жоготтук тизмесиндеги аты жазылгандардын бири. Үй-бүлөнүн жоопкерчилигин мойнуна алып, үйдүн улуу баласы катары аябай күйүмдүү болчу бир туугандарына. Баягы врачтар бизге айтып атты, кийин Аскар үзүлүп кеткенден айтып атпайбы, биз түндөн чыкпай калат деп ойлогонбуз, таңга чыкты, жакшы болот деп баягы бизди усуп неметти, мындай тынчтандырып, жүрөгүбүздү тынчтандырып неме кылды анан. Көрсө Аскар байкушум тиги баласын төрөлгөнүн эле күтүп аткан окшойт, ошо төрөлгөндөн кийин үзүлүп кетти да. Керектүү жакшы долбоор экен, кийин балдары көрөт. Азаттык 20 июлда пандемия кимди жоготтук тизмесинин биринчи бөлүгүн жарыялап, 170 адамдын ар бири жөнүндө чакан маалыматты жайгаштырды. Жалпы жөнүнөн азаттыктын кабарчылары өлкө боюнча коронавирус жана өпкөсү кагынып каза болгон 300 жакын адамдын маалыматын топтошкон. Алардын 50 ашыгы долбоор жарыяланган бир күн ичинде редакцияга келип түшкөн. Атамды көрдүм. Айла жок. Жаш жигиттер, врач, жаш кыз, ошол биздин Адинай деген жаш кызыбыз, ошол биздин гана атын эстеп калдым. Ушунчалык көп тизмеде көп адамдар бардыгын көрүп отуруп, ушунчалык жүрөк жанчылды. Биздин Кыргызстан келечегине, Кыргызстан кыргыз элине кызмат кыла турган, кызмат кылып жаткан биздин ушунчалык бир мындай мыкты-мыкты адамдардын бардыгын терип алып кеткендей жүрөгүм атышып, ушундай бир кайгырдым, жаман болдум. Тахминанын апасы Осмонова Гүлшайыр Токтогол районунун Каратектер айылында башталгыч классын мугалими болуп 21 жыл иштеген. Кийин турмуш шартка байланыштуу базарда ашкана ачып, үй-бүлөдөгү тиричиликти колго алган. 60 жаштагы Осмонова Гүлшайыр 11 июлда эки өпкөсүнөн кагынып каза болду. Акыркы ушул 15 жылдан бери ушул өзүнүн талоон иштетип, элине кызмат кылып келди. Базарда Гүлшайыр десе баардыгы таанытсы дегенде, ушунчалык кеңпейил адам эле, ушунчалык таңгалып, ушунчалык алардагы жакшы сөздөрүн айтып бизди бүгүн апа эне өттү деп мен кайгырып жатсам, башка адамдар дагы ушунчалык жакшы тилек, жакшы сөздөрүн айтса мен апамдын ушунчалык жакшы адам болгонуна дагы бир жолу ушул адамдардан уккан сөзүндөн кийин бүгүн ишенип отурам. Апамды күтүүсүз жерден ушул жоготуп алдык. Айла жокпу, жардам бере алган жокпуз, колубуздан эч нерсе келген жок. Азаттыктын тизмесинде мезгилсиз дүйнөдөн кайткан оңдогон медицина кызматкерлери, илимпоздор, коомдук саясий ишмерлер, мугалимдер, журналист, студент, акын, маданий ишмерлер, соттор, милиция кызматкерлери, чарба адистери, ишкерлер, дин ишмерлери, спорт өкүлдөрү, үй кожоэкелери бар. Алардын эң жашы 22, эң улуусу 91 жашта. Маркумдардын артында өмүр, тагдыр, эс, үмүт, кыял калганын жана жакындарын алар тууралуу эскерүүлөрү жарыяланган. Тизмеде бул илдеттен бир үй бүлөдөн бир нече адам, эжесинде агайыны бир туугандар, аялы күйөөсү каза болгону да көрсөтүлгөн. Он үчүнчү июлда Тышкы иштер министрлигинин консулдук департаментинин биринчи секретары болуп иштеп турган 45 жаштагы Марлен Калиев өпкө оорусунан каза болгондо энеси Бейшакан да ооруканада оор абалда жаткан. Ал уулунун көз жумганын дагы билбей калды. Ушундай болот экен. Экөө тең ооруп жаткан, бирок уулу 5 күн эрте кетти. Бейшакан Калиева саламат сактоо министринин мурдагы орун басары, милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун алгачкы жетекчиси, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери мамлекеттик наамынын ээси болгон. Пандемия башталгандан бери элдик штаб ыктыярчылар тобунун башында турган активист Урмат Насыкулов маркумдарды эскерүү демилгесин колдогондордун бири. Ал тизме пандемиядагы жоготуулардын масштабын көргөзгөнүн баса белгиледи. Бул абдан
керектүү жана баалуу долбоор болуп жатат. Бул пандемия башталгандан бери 1,5 миңден ашуун. Анан расмий маалыматка таянсак, эми ал статистика чынын айтканда бардыгын мындай таза айкын көрсөтпөй жатат. Согуш ардагерлерин унутпаган эстеген сыяктуу эле ушу коронавируска байланыштуу шейит болуп кеткен биздин жарандардагы биз эскерип жүрөгүбүздө сактап туруш үчүн ушул долбоор абдан керектүү деп ойлойм да. Тизме орус жана кыргыз тилдеринде azatlik.org, rus azatlik.org сайттарында жайгаштырылды. Пандемия курмандыктарын эскерүү тизмеси улам толукталып, табылган маалыматтар кошумча тиркелип турат. Сайтыбызда толтуруу үчүн форма жана маалымат жиберүү үчүн телефон номерлерибиз да жайгашкан. Пандемия башталгандан бери өлкө боюнча өлгөндөрдүн жалпы саны 1079 адамга жетти. Айгерим Акылбекова, Азаттык, Бишкек.